Hürmatlı İnbiniyan Mırza, siz meren meyman dost Kırgız yergesinde amançılıkta yüz görüşüp jatkanıma kuanıştamın. Uçurdan paydalanıp sizdi jana Kırgız Respublikası menen Aziya Önüktürü Bankının kızmattaştığının 30 yıllık marakesi menen çın dilimden kuttuktayım. Sonku tarihimizin alkağında Aziya Önüktürü Bankı ülke özünün satsaldık ekonomikalık önügüsünü ardayım çoğun koldo görsötüp gele jatat. Kırgızstan menen Aziya Önüktürü Bankının ortosunda 30 yıllık kızmattaşuuda biz негизги тармактарда олуттуу долбоорлорду биргелешип ишке ашыралдык. Кыргыз Республикасынын элинин атынан жана өзүмдүн атымдан Азия Өнүктүрүү Банкына көп жылдык үзүрлүү кызматташтык үчүн терең ыраазычылыгымды билдирем. Өлкөбүздүн экономикасы акыркы жылдары өзүнүн туруктуулугун көрсөтүп келүүдө. Экономикалык саясаттын негизги артыкчылыгы катары жарандарыбыздын жашоо сапатын жогорулатууну жана мамлекеттик милдеттенмелерди толук көлөмдө аткарууну көздөп жатабыз. Orta hesap menen alganda, akırk 3 yılda ekonomikabızın ösüşü 7% tüzdü. 2024 yılın 9 ayının jıyıntığı boyunca ekonomikalık ösüş 8,4% tüzdü. 2023 yılı Kırgızstan'dan içki tüm produksiyası trilyon somdan aşıp, bizdin ölköbüz üçün tarihi okuya oldu. Uşuğa baylanıştuu Respublikada iri infrastrukturalık dolborlordu işke girgizü üçün jağımdığı şarttar tüzüldü. Азыркы учурда эки ири инвестициялык курулуш долбоорлору биз үчүн артыкчылыктуу багыттардан болуп эсептелет. Анын биринчиси Камбар ата биргеси, экинчиси Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жолу. Бул долбоорлорду ийгиликтүү ишке ашыруу Кыргыз Республикасы үчүн жаңы перспективаларды ачат деп ишеним артып отурабыз. Урматтуу вице президент Мырза, сөз кезегин сизге берейин. Thank you, your honorable. Эң биринчиден, урматтуу президент Мырза, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Сиздин абдан көп болуп аткан жолугушуулардын арасында бизге да убакыт бөлүп жолугуп атасыздар. Сиздердин сөзүңүздөрдү дагы ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Анткени биздин Азия Өнүгүү банкына кандай салым кошуп атканын иш аракеттерин баарын айтып кетип атасыздар. Биз дагы ошого ыраазычылыгыбызды билебиз. Ушуну менен бизге дагы ишенимдүү партнер катары иштегенге жана биз мындан ары узартууга даярбыз. Биз сиздердин өлкөдө болуп аткан өзгөрүүлөргө жана өнүгү болгон адамдардын баарына салым кошконубузга абдан кубанычтабыз, сыймыктанабыз. Ошондуктан бул программалар болобу же долбоорлор болобу, акыркы жылдары биз көрүп атабыз Кыргызстанда кандай өнүгүү жана өзгөрүүлөр болуп атканын. Акыркы жылдары болуп аткан өнүгүүлөргө жана жетишкендиктер жөнүндө биздин директор дагы ЖМУ жана мен коллегам Хоңю дагы айтып кетип атышат. Анткени алар тыгыз байланышта сиздердин министрликтер менен дагы иштешип атат. Ошондуктан дагы бир жолдон ушундай өнүгүү жана жетишкендиктерди сиздердин лидерлигиңиз астында болуп атканын айтып кетмекчимин. Мен сиздер менен жолугуудан мурун бир нече отчетторду да көрүп чыктым, сандарды дагы, цифралардын баарын да карап чыктым. Анан ошо мен да айтмакчымын, сиздин лидерлигиңиздин астында туруктуу өнүгүүгө жана мындай туруктуу болуп пандемиядан кийин дагы өнүгүүгө салымыңыз чоң деп айтып кетмекчимин. Андан тышкары геополитикалык жана башка кризис болгон учурларда өлкөнү туура жолуна салып кеткениңизди айтмакчымын. Ошондуктан биз тараптан дагы бир жолдон айтып кетет элек, ушундай жетишкендиктер менен куттуктайбыз. Анткени сиздин лидерлигиңиздин астында биз накта өнүгүүлөрдү көрүп атабыз. Ошондуктан биз дагы чыдамсыздык менен күтөбүз бул партнерлукту же кызматташууну мындан ары да бекемдөөгө. Азия Өнүгүү банкынын тарабынан биз дагы кадимки жана чоң жардам көрсөткөнгө даярдыгыбызды билдиребиз. Сиздин узак пландарыңарга дагы, туруктуу өнүгүүгө дагы жана продукциясын эки эсе көбөйткөнгө дагы жардам кылганга салым кошо алабыз. Of those projects which are priorities of yours